Эмесе мына жалпы жаамат, сиздер турган кезде, урматтуу мырзалар, ак таңдай акындар акты ак деп, караны кара деп айткан. Бул элди алдыга үндөп келе жаткан ак таңдай акындар куттуктоо сөздү үч кылдуу комуз, үч бурчтуу калпагы менен кыргыздан атуулу, «Кыргыз болуп келдим дүйнөгө, кыргыз болуп кетем дүйнөдөн» деген тоо жамынган Таластын колуну Тучкуч уулу Аалыны чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Аалыке, келчи, тоо жаңырта ак таңдай сыймыгыбыз Тучкуч уулу Аалы ортодо. Мынабы колумдагы черткеним негизи Токтогул атам комузу. А буга микрофон коюп бербесең, угулбай калат добушу. Бирок микрофон деген бизде жок, бюджетти бөлүп атканда акча жетпей калып болчу. Бирок мен кубанычтарды көп ойлойм, билесиңер, менден ойлойм. Кең Таластын ичинде губернатор аталган Марат байкемди эр ойлойм. Телегейин тең ойлойм. Эмки жолуң улакка чейин буйруса бир стойкаң алат деп ойлойм. Эми айланайын калайык, биз амандашып алалык. Санатымдай таң электе саламдашып алалык. Ачыгын айтып ырдайлы, мына шанс деп коет мындайды. Губернатор, депутаттын баарысын тизип коюп, артыңа узагыраак ырдаган аябай сонун турбайбы. Анда эмесе узараак созуп ырдайлы. Мен өзү эл эркеси боломун. Азыр 45 мүнөт согомун. Каяктан келдиң, иничек? Аалы үшүп жүрсө чапанчан, моолар куртка менен жүрүшөт. Сен өзү жапжаш баласың, ырдасын элгең аалакын. Жаныма келип микрофон өзүң кармай каласың. Мен өзү симпатичный бала элем, а сен витти бузуп саласың. Анда эмесең, иничек, мына буну мага бер, өзүң болсо бара бер. Лучше өз колуман алайын, андан көрө калайык чөнтөгүмө эле салайын. Бияктан угулуп окшойт нормальный. Просто жаш балдар турса жанымда, могул интернетке тартып аткандар эртең телефондон караса көрүнүп калмак формальный. Андан көрө өзүмдүн стойкам жакшы, карманный. Анда чөнтөгүмө салайын, чөттийин сөздүн табайын, ага тууган эл менен амандашып алайын, санатымдай таң электе саламдашып алайын, оң жагымды карайын, сол жагымды карайын, мынау жерде кимдер бар, издеп атып табайын. 6 миллион кыргыздын ардактары келиптир, калпып алган бетинде каймактары келиптир, санчыргалуу кыргыздын салмактары келиптир, көтөрүлгөн үстүндө байрактары келиптир, ат баккандар келиптир, ат чапкандар келиптир, болгондо да улакты так көтөрүп, такымга так баскандар келиптир, көк бөрү камын күн түнү ойлогондор келиптир, көк бөрүң өссөң экен деп колдогондор келиптир, улуу жолго жаштарды жолдогондор келиптир, андан алдыңарда силеткен аалыга кезек бериптир. Анда эмесе келген эл жанатан бери карата эң сонун оюн көргөн эл, мынабы турган балбандарга ак бата. Берген эл баарыңарга рахмат. Жашың менен кошулуп карыңарга рахмат. Таластын эли чапчаң эл, Таластын эли атчан эл. Бир кезде жакпай калса, билебиз, таш менен эле талкалап, ак үйүн барып баскан эл. Азырда Европаны фасолу менен баккан эл. Күтүрөтүп Таласта моминтип той өткөрүп жаткан эл. Аргымакты минишкен, ат үстүндө жүрүшкөн, абалдан бери ата көк бөрүнү сүйүшкөн. Мына суукка дагы карабай, шаардын ичин аралай келип турат. Бу жерде эртеден бери жигиттер, ой, батасын берип турат силерге. Мына бул артта турган балбандар, эңкейип улак алгандар, шуңкардай зуулдап улакты тай казанга салгандар. Сүрөтүн көрсөң, атчандар, бирок сүрүлөрүн көрсөң, арстандар. Аркада турган агалар, арасында жаш балдар, алакандай кыргызды көк бөрү менен дүйнөгө көкөлөтүп жаткандар. Албетте, акын айтат силерге, эгерден эл түшүнүп кеп билсе, силердей балбандар турган кезинде Кудай Таала мылайым ынтымакка жеткирсе, ал эми көк бөрү чапкан жигиттер, ой, кыргыз көк бөрү болбойт эч кимге. Мына аргымакты минишип, алдыны көздөй жүрүшүп, аргымак таптап сыйлаган силердей болгон жандарды көрбөй калсам, кыйналам. Көк бөрү деген кыргыздын каада салт оюну кыйладан Манас атамдын доорунан бери карата эчен кылымдар болду санаса. Кыргыз менен көк бөрү катарлаш келет жанаша. Бирок мен бир нерсени айтайын, ырдабай кантип кайтайын? Тайказан издеп таба албай, элдер ызы чуу түшүп Бишкекте, ага киши жок экен издешке. Керек болсо, тайказанды жети облуска тең коюп, эгерде чоңдор калыс иштешсе, болбосо тайказаны жок эле чапанга кантип чабабыз? Анда биз казак туугандардан айырмасыз калабыз. Андан көрө келгиле, жоголуп кеткен жанагы тайказанды табабыз. Болбосо ушундай ынтымагыбыз бек болсо, жаңысын сатып алабыз. Ал үчүн мына карачы, Алтынбек агам баш болгон, Дүйшөн агам төш болгон, депутаттар дагы бар. Бирок эки эле киши дейсиңби, 120нын баары бар. Аларга да кайрылып, ыр менен айтсын алыңар. Урматтуу биздин эл өкүлдөр, биз айткан сөздү кабыл ал. Жалпыңар мына коштошуп, ынтымакта колдосо, көк бөрү камын ойлосо, анда өнөрүбүз өспөйбү, бийиктейли, көктөйлү. Мына губернатор аталып, калдайган элден баталып, аз убакыттын ичинде ушундай ипподромдор жасалып, Марат багам баш болуп иш кылып берди калкыма. Кыйшыгын эмес, албетте, түз кылып берди калкыма. Эл талап кылган нерсенин бүт кылып берди калкыма. Жигиттер, элге кызмат кылуусу бул абалдан берки парзы да. Ал эми Болот агам өзгөчө, Оштун баарын жетектеп, жалпы жамаат этектеп, кең Таласка барганда ийгиликке жетет деп, жол расходун эсептеп, баарысын чакырып, мына бул аянтчага батырып, баарысын ээрчитип келгениңизге рахмат. Сонун оюнду куруп, Таласка бергениңизге рахмат. Ал эми оң жагымды карайын, көргөнүмдүрга салайын. Мына Талас агам жөнүндө ырыма кошуп алайын. Элдин баарын чакырып, мынабу жерге батырып, ынтымак оюн болсун деп, эки жаат беттешип сөгүшкөндү койсун деп, бири бири менен дайыма күйөрмандар интернетте бөлүшкөндү койсун деп, ынтымакка чакырып, достукка барын чакырып, мынабу жерге батырып, эң сонун бул оюн жаткан кезиң ачылып, мындай жерде мен дагы ырдагым келет силерге, оозуман ырым чачылып. Кече Бакайдын сөзүн эстесек, тарыхтан мындай кеп жетет: «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүп калды кыргыз деп, бөлөк элге кеп кетет. Жарылба, кыргыз, жарылба, жарылсаң жолборс жеп кетет. Жарылып калды кыргыз». Кыз деп жамандарга кеп кетет. Мына ошондой карача, бабалардын сөздөрүн эстеп аткан турбайбы, бөлүнүп аткан жандарды жектеп аткан турбайбы, биримдик болсун деп анан бөлүнө кетчү жандарды чектеп аткан турбайбы. Мына бул беш манжа, беш бөлөк. Эгерде беттесе, душман чыргылат, жалгыздап турса, күчү жок, жандаса, зөөкүр тындырат. Бешөөсүң эгер бириксең, анда бир койгон жерин сындырат. Ошон үчүн айтарым, жумулган колдой ар дайым уюм болуп туралы, келген элдей топтолуп, жыйын болуп туралы. Кандай тоскоол болсо да, биз андан амал менен жыгалы да, амал менен чыгалы. Ынтымак оюну дейт экен, сонун иш экен мына бул. Достук болгон жерлерде доо болбойт, калайык. Ынтымак бар жерлерде жоо болбойт, калайык. Демек, ынтымак болсун элимде, достук болсун жеримде, жалаң оюм болсун ушундай ак калпак кыргыз төрүндө. Ал эме жана Манас, биздин Манас да. Ой, Манас, кош келипсиң Таласка. Манас десе, кыргыздар Таластың эске алышат, Талас десе, кыргыздар Манастың эске калышат. Манас келип бир кезде кең Таласты жердеген, жашаган кыргыз эл менен беттешкен менен эч качан душманга намыс бербеген, эл үчүн иштеп, күнү түн эл үчүн маңдай тердеген. Сен дагы Таласка келип, карачы, тулпарлуу болуп жатасың, болгондо да капкара шуңкарлуу болуп жатасың. Өзүңдөй болгон жигитке кыргыз эл берет батасын. Бир кездең атаңдын эле уул элең, азыр Ала Тоого уул болдуң. Энеңдин гана уул элең, азыр эл журтуңа уул болдуң. Уруунун гана уул элең, азыр улутуңа уул болдуң. Көрүнгөнгө жалынбай, бир кудайга кул болдуң. Кайсы өлкөгө барбасын, кыргыздын ар намысын көтөрүп, көк бөрүнө чабасың. Анан кыргыздар кантип сыйлабайт өзүңдөй болгон баласын? Демек, эл аралап иш кылсаң, эл батасын аласың. Кайрылбасын канатың, мына колдоп атат өзүңдүн өз уулубуз деп таласың. Азыр илим чыгып кеп айтты, өз атынан эстебей, Кара Дөө деп айтты. Ушунун өзү башка экен. Демек, лакап деген ат бекен? Элге лакап аты жайылса, демек, бул ак эмгек экен, бакыт экен. Айланайын, Кара Дөө, бир карасаң, бала дөө. Өзүң Нуржан деген аты бар. Нуржан менен беттешсең, оор болот акыбал. Карашым кара ат минеп, кайкып учуп бат жүрүп, тайказанга киргенде жалгыз колдоп шап кирип. Айланайын, балбандар, жараткан берсин силерге жардамын дайым. Бу эми бакылдап туруп, жанатан мен ырдап атам силерге. Эми Талас аке, карачы, гүлсарыдай ат минип, ат мингенде да үстүнө үзөңгү теппей шап минип, буйруса, Лексусуна караганда гүлсары менен бат жүрүп, эми сиз умрага жолдомоң алдыңыз. Январдын айында умрага барасыз. Дубайга чейин жаныңызга эки желде таласыз. Алар токтоп калат Дубайдан, андан ары анан сиз жалгыз эле каласыз. О, байке, батасын берер эл керек. Батаны кыргыз эл берет. А бирок кайсы жерде болбосун, элге акындар дем берет. Дубайдан ары кеткенде жалгыз зеригип каласыз, жаныңызга мен керек. Мына бул илим деген жакшы экен. А кудай ушул баладан айтса экен, Таласка тапкан жолдомону бизге деле тапса экен. Талас баткан немеңе биздей акындар деле батса экен. Айланайын, илимим, жанагы эки балбанга ачкан визанын акынга деле ачса экен. Албетте, эл күлсүн деп жатамын. Курбу курдаш кошулуп тең күлсүн деп жатамын. Болгонуң акын болгондон кийин эл көңүлүн ачамын. Аман болуп алты сан, силерди Кудайым өзү колдосун. Ортоңордо, балбандар, эч жамандык болбосун. Кийинки чыкчу жаш балдар силердин жолуңарды жолдосун. Ар дайым эки обулуз эл эмес, жети обулуз биригип ынтымак тоюн тойлосун. Айланайын агалар, келгениңерге рахмат. Ак кызмат кылып элиме бергениңерге рахмат. Ынтымак үчүн жасаган эмгегиңерге рахмат. Эми мен кете бербейин ырактап, анткени бакылдап коюп силерге ырдаган сайын тер чачып мен ысып атам биякта. Ал эми турган артымдагы чоң байкелер үшүп атат биякта. Элдин баарын үшүтүп мен узак ырдасам уят да. Бирок Оштон келген балбандар жана агалар, ыйык жандар бар. Силерге дагы айтым кайрылып бир кеңеш айтар балдар бар. Таластыктар негизи көк бөрү камын ойлошот, көк бөрүнү колдошот. Улуулардын жолдорун ушулар дайым жолдошот. Эркелеткен кишисин да энеңди деп ойнотот. Эгерде случайно ошондой сөз чыкса, капа болуп калбаңар. А бул эркелетип жатыптыр деп кайра ойноп күлүп жайнаңар. Бирок Таластан чыккан төрт команда, мен кайрылып кетем аларга. Ой, Талас району дагы уттуңар, Бакай Ата да уттуңар, Кара Буура да уттуңар, ал сенин Манас району утулду деп чыктыңар. Манас району деле, байкасаңар, силерден кем калбаган мыктылар. Бирок ачыгын айтып ырдайлы, конокторду сыйлайлы. Манас районунан башкасы конокту сыйлоону билбей турбайбы. Демесең, ырымдын ушул аягы айтылбай калды каягы. Айта берсең, акындын жанагысы жанагы, баягысы баягы. Тике турган агалардын талыбасын аягы. Уруксаат берсеңер, ушуну менен таялы да ордубузга баралы. Ушул болсун аалынын силерге куттуктоосу, саламы. Каякта жүрөт стойка болгон живой стойкам, жанагы могул микрофонун алабы же аалым ушуну менен унутуп үйүнө алып кетип калабы? Анда мен да бирөөнүн баласы, бакылдатпай кечкери гана бир колду чабат. Баракелде, Алыке, кетпе, кетпе, билим, келчи, келчи. Алы, жанагы сен айткан суроолоруңа жоопту алалы эми. Сизден кимси мыкты талашат дейт. Сиз дагы бир айтып кеттиңиз, Талас элинин атынан, кыргыз элинин атынан, Кудай буюрса, пайгамбар баскан жерге сиз да барып, ошол жерде умра кылып бергиңизди биз дагы тилектешпиз. Биздин атыбыздан, кыргыз калың журттун элинин атынан сизге дагы биз бир умра сертификатын бизге тапшырганга уруксат этиңиздер. Кудай буюрса, биз ушундай терең сизге тазим, ушундай акын бизде кыргыз элинде жаралып калган, чындыкты чыркырайткан акын ар дайым эч кимге зар кылбасын, Аллах Таала кор кылбасын, ар дайым кыргыз элдин сүймүктүү акыны болуп жүрө бериңиз. Чоң рахмат. Билим, рахмат. Жалпы жааматтын атынан. Таке, эми жалгыз эмессиң. Эми төртөөң болдуң, Кудай буюрса. Кыргыздын улуу салты боюнча аксакалын жайкалткан Бакай аталар кайда десеңиздер, мен ортого алып чыгайын. Ата алтыным, келип коюңуз ортого. Кол чаап коюңуздар, бата берип койсун. Атам 82 жашта, улуу салт боюнча агарып көгөрүп келе жаткан ак батаны берип коюңуз. Омин деп алакан жайып коюңуз. Омин, эл журтум, айланайын. Улуу кичүү эл журтум, Кыргызстаным, мамлекетибиз өсүп өлө берсин силердин аркабыздан. Анан мындай, балдар, мындай заман болгон эмес эч убакта. Бир усум нанды 10 киши бөлүп жегенбиз. Мынакей, эч кимди арпанан жегенбиз бир кездерде. Мына ушу жаштарым, айланайын, улгайгандарым, эли журтум, ушул заманды кудайым кут кылсын. Бактылуу бололук баарыбыз, ынтымактуу бололук, ырыстуу бололук. Өмүрүңөр узун болсун, жаштар. Мына ушул заман кийинки жаштарга куттуу болсун, баяндуу болсун, чыдамдуу болгула. Баарын көрдүк, жыртык бүтөлөт, ач тоюнат. Гана өсүп өнө берелик, айдан аман бололук, жылдан эсен бололук. Эл журтубуз аман эсен бактылуу Кыргызстандан боло берелик, ынтымак болсун. Амин, аллаху акбар. Атыңыз, ата? Атым Молдалиев Керимкан. Жашыңыз? Жашымыз 84тө, 36 жылкымын. Менден кичүү экенсиз, мен 78-жылкымын.